Жаңы жылға аз ғана уақыт қалды. Қадырман радио ормандар, әлеме Жаңгүн радио программасының жаңырған сатының жарым саттығында біз уағда қалғандай сіз күткен қонақ рубрикасына қадам таштадық. Азыр бізді жекелі радиодан ұқпастан, бізді сізді YouTube-тағы Медиа Манас каналыңыздан көрсеңіздер де болады. Демек YouTube-ты кім көріп отқан болса, барыңызға жалынды салам жолдайлы. Студиямыздың қонағы, талантты ырчы, обончу, атқарушы, продюсер, киноактер, ақырқы ұшырда бейчи, аннан да жаңы бір термин ойлап тапқан, мұна мен типчи деп. Сиез бейіз керелей қонақты, сиез бейіз ас соған айтын қандай сіз жақсы бе? Жақсы бе? Жақсы бе? Жақсы бе? Жақсы бе? Бейіншіден кіріп келеткен жаңы жылыңыз мүлен. Рахмат сіздердің дағы. Бісті ғибай, ғылшылар негіз ұйқы шоғы тілі, ертеменен ұйқыңызды бөліп, гел бергеніңіз үшін тәрің аз. Дағы ұқтап қолмадым Үрім жырымдар жөнінде оқып отқанбыз. Мысалы үшін жаңа жылды тосамда отыр, ескі жылды тарын туалып алды. Тарын туалып аштың бір жөні 2017-де емінеге жеттім деген бір өзінше бір жеке инсандық бейнелік жиынтық шығар келекенде. Ошондай бір жиынтық шығар көрдіңіз бұл қандай болды сізге 2017-де? Еме 2017-ші жыл бірінші айтқанда ұшу алтын башылы саманды. Ең башқысы ұшу разымыз. Құдайым ұшу барысы денсаулықты шыңғылып. Чынын айтқанда Қырғызстан шығарылығы бұйырса ең басшысы аманшылықта андан кейін сөз түрде баяғы түрі адам болғандан кейін баяғы ытынып қытынып ошол эле учурда кыялданып ушул жылы ушундай кылсам ушул нерсеге жетсем деген ниеттер жылдын башында болду эле ошо анан ушул жылдын башында баягы 12 айда ушу Қалайсыз жыл тоғышат дайын. Анан ұшы жылдың башында жақшы тілек қылып қоғымыз. Ұшы тілектердің бірден бір жеттім десем, жаңылышпаймын. Шекеріңіз ауызыңызда, Шерзат, мен да бір десен айтып айғалып тұрмын, сегіз бек ескен айтыңыз жөнінде. Жақында әлі миллионер болды. Ола да, онда бармақты көріп қалды. Жоқ пекен Миллионер болды дегенде, қырғыз шоу-бизнес өкілдерінен саналы өле инсандар миллионер болды көрмек. Инелерінен Нұрлан бар, Нұрмат бар, ошондордон сиз барсыз қатысым. Ушул ырдын идеясы кайдан чыкты? Чындап эле ушул ыр менен миллионер болом деп ойлодуңуз беле YouTube-та миллион жолу көрүү болот деп баягы жүктөп атканда? Эми баягы тамаша иретинде баягы өзүм баракчама салдым, миллионер болдум деген. Анан элге баягы жана калса ошо жакындарымды элечи ол акчаңа бөлүшпөйсүң дегендер көп болду. Анан миллион угарман бул аябай жакшы нерсе да. Анан бул ырдын идеясы ыр каяктан келип чыкты деген немеге токтолуп өтсөм буну деген негизи баягы бала кезден эле ойноп жүргөн оюнубуз оюнду оңго салдым да кыскасы. Мына мынтип деген оюн бар го баарыбыз бала кантип мышык чычкан ойнойбуз мына мынтип мышык жолун торгойбуз деп отуруп туруп мына мынтип ошо бала бакчаларда ойнойтурган ошондон келип чыккан анан бул ырдын дагы бир иштелип чыккан дагы бир варианты бар ал биздин ушу залкар композиторубуз Абдулас Малдыбаев атабыз да иштеп чыккан экен ал болсо балдардын хоруна арналып чыккан экен да анан кайрыгы болсо мындай кыла тоголонуп топ түштү тоо артынан биз түштүк мына минтип мына минтип мына минтип мына минтип деп ушундай экен да мышык чычкан ойнойбуз деп мына минтип анан ошол ой келип өзү негизи эле мына минтип деген сөз ошол адамды мындай кыймылдатып турат экен мына минтип дегенде сөзчү баягы сүйлөп атканда анан обонго салсам да жеңил түшөт экен анан ошону ошо дүйнөлүк ыр хиттерине бийлерге дүйнөлүк бийлерге да мода болуп калган убагында чыгып анан элдердин акылында болуп калган бийлер ооба анан анын үстүнө ошол бийлер биздин той токурларда биздин жакшылыктарда сөзсүз түрдө ошол ырдын баары коюлат ансыз той өтпөйт чынын айтканда жылдызбы ошол ырлар аркылуучу ошол жанагында колдонгон ырлар аркылуу ошол эле макарена ошол эле гангам стайл ошол эле биздин баягы полька анжанский полька сөзсүз коюлат да анан
ошонун баарын байланыштырып бир муунга келтирип кыргыздын бир кичинекей кайрыгына, кыргыздын аспабына байлап берип музыка бир тилдүү деген нерсени келип монументтик деп болгонга чыгарып салды. Ошон. Жакшы идея. Жакшы бышырыптырсыз. Көрүнгөн тонун мынагы жок деген кыргызда жакшы сөз бар эмеспи? Жакында монументтик деген ыр чыгарган атам да мага жолуккан эсимде бир жакшылыкта жолугуп калды элек. Анан болсун болсун деп анан кийин эле клип болуп чыгып калды. Чындыгында ушундай бир баягы жугуштуу оору сыяктуу эле тараптуу адамдаргачы баардыгыбыз монументтикти эле бийлеп калдык буюрса. Жылдыздын экөөбүз дагы тойлордо сөзсүз түрдө бийлеп, сөзсүз түрдө сүрөткө түшүп анан кийин сөзсүз сал чызанын үстүн баракчабызга ар бирибиздин бөлүшүп бөлүшүп негизи чыгармачылыкта акыркы учурларда деп айтсак туура болсо керек, мындай башкача бир мурдакы өзүбүздүн салттуу Сегизбек Искелиев деген ыргактарыбыздын же болбосо элдин акылында калыптанып калган обондордун сыртында бир башкача тема тандап башкача обондорду жазганга аракет кылып атасыз да. Кийинки чыккан чыгармаңыз дагы жөнөкөй эмес, тиктешесиңби деп атам. Один на динге чыгасыңбы деп. Жекеме жеке. Бул эми кандай айтсам, бул негизи азыр өзү вирус деп атпайсызбы? Ошо вирус темасы айтылат. Эпидемия. Эпидемия. Музыкалык эпидемия. Бул бир нерсе көп кайталанып, анан адам үчүн жеңил болуш керек экен да. Анан сиңириши үчүн. Сиңириши тез. Тез кабыл алыш үчүн. Тез татып. Анан ошол эле учурда ошол сөз дагы аябай маанилүү да бул нерсегечи. Ушу сүйлөгөндө анан жеңил айтылып бул мисалы ошол эле монументтик ошол эле тиктешесиңби деген сөздөр күнүмдүк нерседе колдонуп эле жүргөн, баягы күнүгө эле колдонуп жүргөн нерсе да. Анан ошондо эле кичине баягы пропагандалап коюш керек. Жакшы маркетолог деп да кошсом болот. Ошол сөз деле элге жакшыраак булар баса бетилип кечке кайталай бересиң кирип кетет экен да элгечи. Анан анан тиктешесиңби деген сөз мисалы үчүн оюн бар. Экөөнү тең улуттук оюндан алып ырга айландырат. Жөнөкөй жигит эмес. Анан ошол эле учурда бирок ырдын эң башкысы ошол ырды ошо акындар мисалы үчүн акындарга биринчиден кечирим сурайм. Себеби деген мен дайым мындай акындын сөзүнө обон жазчу элем да. Бул негизги туура нерсе да. Бул себеби акынды чекке мындай калыпка салып койгон болбойт. Акын деген чексиз болуш керек. Акын деген оюн конкреттик түрдө эмнени көздөтүп ошону айтыш керек. Сөз менен айтасыз болсо обондо ошону мен ошол обонду ошол сөздү обонго салчумун. Анан ушул эки ырда чын чындап келгенде акынды баягы кыйнаган деле жок, мен баягы сурадым ушундай кылып бериш керек ушул теманы элге өтөт деп айттым. Акындын атын айтып кала аласыз. Анан ошо монументтиктин сөзү Акбар Кубанычбеков атамдык. Тиктешесиң болсо Жаңгыр Чийиркен. Бердибек Жаңгыр Чийиркен. Учурдагы жаш акындардын алдында келе аткан жигиттерден ыр жаздырыпсыз да э? Анан булардын эң башкысы ушу мага жакканы менин оюмду ушундай сонун түшүнүштү жана муунду конкреттик түрдө ошол ошол музыкалындагы баягы муун бар да өзүнүн ошол муунга мен каалагандай мен ойлонгондой мен кыялдангандай сөздү байлап берди ошол жазып беришти. Түркияга баргансыз да? Ооба. Түркияда баягындай мындай элдер көп өткөн жерде гүл саткан кишилер болот. Биринчи жолу барганда өтүп баратсаң чечектер 1 миллион 1 миллион кыйкырып турат. Гүлдөр 1 миллион 1 миллион депчи баягы Түркиянын акчасынын куна канча эме болот 1 миллиондон илгери азыр илгери нары өтсөң деле бери өтсөң деле чечектер 1 миллиондон болот. Анан ошол жерден 3-4 жыл өткөндөн кийин мен дагы чечектер ошол жерге жетти деп чечектер 1 миллиондо кыйкырып калдым эле да. Анысы кандай адамдын акылына сиз айтып атпайсызбы мындай оңой жаттала турган жана кайталап ырдай тургандай бир мүмкүнчүлүк жаратыш керек ыр менен депчи. Азыр кандай сиз менен көчөдөн көргөндө адамдардын баардыгы тиктешесиңби деп калыптырбыз. Эми бул ыр азыр январдан баштап кудай буюрса конкреттүү түрдө ротацияга түшүрөбүз, клиби чыгат. Андай негизи буга чейинки 2018 ыры болуп калабы? Буюрса 2018 ыры болуп калабы. 3-4 жыл болуп калды.
Анткени бирок мен угуп алдым муну, ротацияга чыга электе эле угуп алдым. Бийлеп да алдым мен буну. Алдык бербейсиз. Анан Жылдызбек туура айтат, себеби бул ырды баягы биринчи ырдап чыкканда дагы, мисалы үчүн ошо биздин биринчи кадамыбыз чын айтканда баягы азыр той топурларда да негизи ошо той топурдан көрөбүз да элдин кабыл алышын. Билейби. Бул да өзүнчө базардын рейтингди кароонун карап келип туруп эмес туруп анан өзгөчө. Эл жакшы кабыл алды. Эми анын арасында муну тамаша ретинде, мына мынтипти кабыл алганда тамаша ретинде дешесиң. Анан ортосунда тамашалап күлүп коюп, а мен билдим ким менен ким тиктеш жатканда жыгылып калышат. Кээбирлер ыңгайсыз болуп калышат. Шып-шырып эки жагы барам. Кимге калды мен чыгып чындап кеткенде. Баланчанын аялын тиктеген эле эмесмин, сиз кайдан көрүп калды деп. Анан өзүмдүн баракчама салам да. Ошону салсам эле мына мынтипти дагы жөн эле мен биринчисинде жөн эле мына мынтип деген жерине салпочумун да. Мына мынтип мына мынтип десең эле. Сиз мени көрсөндө билбейсиз барбы? Эле эми ар кандай угармандар бар да, сөгүп салып эле жазып калышат. Ушундай кантип болсун, ушундай кантип болсун. Анан ырды уккандан кийин болот турбайбы дейт да. Анан азыр болсо мен тиктешесиң байкадым, кичинекей эле жер салып коем, кечке тиктешесиң деген сөз салып коем. Салсам эле сөгүп салып каргайт кээ бир. Мына мынтип чыкканда бутуңсун деген, чынын айтканда жазгандачы. Ушундай көрмөндөр бутуңсун бутуңсун деген. Демек бул деген сиздин эмеңизге мындай чыгармачылыгыңызга сырттан карап турмайт экен да, элдер дагы кызуу талкуулап жаратып атса демек туура жол экенсиз. Анан мен мага жагат, себеби деген талкуу болду. Ошо сен баягы бир байке айтты эле, сен жөнүндө сүйлөп атса сен анда сен жөнүндө сиз да number 1 иштеп атасың. Сен жөнүндө сен жөнүндө сен жөнүндө сен элдин чордондоп атсаң, сен жөнүндө кеп болуп атса сен анда иштей берсиң керек деп. Сен иштеп атканың ошондо көрүнүп турат деп. Ал жөн эле ыр жазып коюп эле анан эле угуп атабы, укпай атабы, жакын адамың айтып берет, жакшы бир экен, жакшы экен, сонун экен деп коюшу мүмкүн. Ошол чордонго салыш керек. Ошондо баягы тыягынан кескилеп, биёнан кескилеп, сөгүп сагып, же болбосо бирөө мактап, ошол учурда ал ошол эле учурда баягы бири бири менен сүйлөшүп урушуп кетишет. Өзлөрүнчө бир тополоң болуп кетишет. Ай эми мындай эмес эми деп. Анан азыр өзү ошо интернет булактарынан бир эле сөз жазып коюш керек да ошо арасынанчы. Ал ошол эле сени өпкөй тепкилеп иште барбы же жокпу? Бар, бар. Жазып коюш керек да. Кадырман радио угармандар, бизде бүгүн конокто ырчы, обончу, аткаруучу, киноактер, кинорежиссер, продюсер деги эле көп тармактарбыз болгон. Сегизбек Искенәлиев бар. Биз WhatsApp кызматын ачтык 705-00-10-29 сандарына WhatsApp'тан билдирүү жөнөтүңүздөр. Кызыктуу суроолор болсо, балким Сегизбек мырзанын бир клибине, эпизодуна кошулуп калышыңыз мүмкүн. Өткү десиң. Шоу деп чакыра кетерби? Жолосо модел өткү десиң. Тизилип туруп ала, молодцы. Тиктешесиңби деген клип жакында тартылат экен, ошол жака кошулуп калышыңыз мүмкүн. Саламатсызбы Сегиз мырза, кош келдиңиз деп жаңы жылдык бир анекдот сураган угарманыбыз бар экен. 93-0 сандарына. Кечээ эле бир анекдот окуп аттым элем. Мага жакты да. Бирөө неме дептир да, досуна кайрылат экен да. Сен орусча жакшы билесиң го, баягы мен жумуштамын, анан чалчы деген орусча которуп кетсе десе анан жазса я на работе, потом перезвонится, а сен да бош эмес турбайсың деп. Жок, сен да билбей турбайсың. Сен да билбей. Капкырып отурдум кечке. Өзү деле билет. Анан элден жардам сурап келген эле. Келип туруп. Анан дагы бир анекдот дагы эстегенде да, кечирип кол. Депутаттын үйүнө, байдын үйүнө ууруга кирешет экен дейт. Эки уурчу. Көчөп калган да, сен эки ууруга кирип анан бирөө ыймандуу уур экен да. Ууру бирок ыймандуу экен. Буга чалып кичине неметип коюш керек баягы адам адал болсун, арам болуп калбасын уржаганыбыз десе анан ай кантип десе анан үйүнө чыгарып депутатка сизге момундай момундай оокаттар керек десе жок, кереги жок десе деп
А момда оокаттарыбыз керек пе? Телевизорубуз керек. Телевизор керек пе? Момда керек пе? Халатыбы. Эй, эй, Ибрагим. Эмне сен чалып атасың? Керек жок деп айтмадың сен? Арам, рахмат деп тұрам. Тоно кетип калды. Чалып, э? Сурап, э? Ай, ойманды. Ойманды урулар. Деген эле урулар жок болсо экен, бар болсо ыйманы менен болсо экен. Жок, эми жок деп эмне чалып койсо экен? Телефон чыгарганда айлап сүйлөш керек экен да. Кандай? Жок, балким өзү башкача уктап аткандыр балким ким билет болот. Жакшы отурган. Жакшы анекдот экен. Анан сиз азыр ушу айтып калгансызбы өзүңүздүн музыкаларыңызды рекламалоону, маркетологко алып жакшы үйрөнүп алдым депчи эмне кино жаатында да кандай кылдыңыз? Барбы да ойлонуп атасызбы? Ооба, буюрса кино тармагына дагы бир 2014 жылдан бери кайрылдым. 2014 жылы карт койдуктун экинчиси 2014 аягында чыгардык эле. Экинчи бөлүм. Анан андан бери убакыт эмнегедир зымырдаана зымыр куш эми келди окшойт. Мурда биринчи эмесчи. Мурун качан жаңы зымырат деп. Ооба. Анан көз ачуумунча эле убакыт деп буюрса бир жумуш башталды э. Ошо жумушум буюрса аяктап калдык. Анан ошону бүткөндөн кийин кандай тематикада кайрылайын деп атасыз? Мурда комедия жанрында болобу? Эми менин өзүм ошо баягы аябай мушка беш миң сом болобу же 2000 сом чыкпадыбы же 2000 сом болобу 2000 сом жаңы 2000 сомдук жолу буюрса жакшы идеялар бар эми анын баарын бул кино өзүнчө бир дүйнөдө бир кирип алгандан кийин чыга албайсың аякка бир тыгылган бойдон чыга албайсың анан анын ошо кино чөйрөсүндө дагы аралашкан байкежекелер иштешкендердин баары алып байкелер дагы ай болбойсуң беле болбойсуң деп биз анткени мындай эртең менен туруп мындай жаңы окуганда мындай коркуп калчу болдук э мындай көп жакшы аттуу чоң чоң актер ырчылардан улам эле өтүп кетти деген кабарларды угуп жүрөгүм тыз дейт да мен болсо ойлоном ушул ишти дагы бир жолу көтөрүп алып албай деп сиздер дагы киного тартып албай деген сыяктуу болот болот да иштешкен адамдар баягы көзү менен көрүп жүргөн күнүгө көрүп жүргөн жолугуп жүргөн адамдар кетип калгандар аябай оор болот экен бирок эми жашоо ушундай жашоо ушундай ошентип чектелген ар бирибизге эстеп туруш керек эстеп туруш керек жана ошо берген жашыбызды баягы жараткан берди кайра алды да ошону дагы туура кабыл алышыбыз керек даяр болуш керек да ар бир нерсеге бирок кечинен берсин ушундай бактылуу күндөр ушундай мындай мындай кубанычтуу күндөр жолугушуулар сырдашуулар майектешүүлөр чайпай ичүүлөр көп болсун э силер мындай чай берчүлөр го азыр сиз эме текебада деген саан ойлонуп атасыз 12:00 өтө эле көп мен анда чай айтып келе алам жок бияка мен билем да бияка келгенде сөзсүз чай чай эмес жылдызбек үйдөн чай ичпей келген ай мен мындай тилди түшүнбөйм келип айтпачы десем жылдыз кетти уялып кетти окшойт да ыйманды жок сиз ыйманды мейман экенсиз унчукка жаттан бери отуруп эме кылып атасыз да анан ушу эртең менен өзүңүз айтып калгансызбы балам телефонду алып алып ал чалып ойноп отура берип атыр да деп ушул үйрөнүүсү каалайсыз эртең менен сиздин күнүңүз кандай башталат эмне кыласыз эртеме мектепке жеткизесизби же кандай эми ошону айтып берейин чындысында анан күн ушунчалык тез өтөт депчи кечинде той топур менен чарчап келебиз анан үйгө келип баягы кыргыз кечиңиз качан ошондо биздин кеч 8:00 жок он эки эрте дегенде 12:00 келесиң анан келгенден кийин тапшырмаларды текшересизби ит аягын жаламайынча эмне жатам алмысынбайт алмысынбайт дейт анан үйгө келип чай ичели да анан чай ичебиз келинчек эми болсо отуруп алып кызгызып ушинтип отуруп бир жарым болот анан жатабыз анан эле замат деле таң атып калат 7:00 эле ооба анан 7:00 туруш керек балдарды мектепке жөнөтүш керек бала бакчага барып жеткирип бериш керек анан келип уктасам кесүү иштеби жылдызбек айтмакчы кесүү иштеби күнүгө менин мойнумда эми мурда чынын айтсам жана бешинчи алтынчы күн алтынчы дем алыш күндү күтүп калгандарды көрсөм вообще дешимдай бойдок кесилечи вообще азыр мен ошолорду күтөм отур мен муну ишемби күнү алып карам деп анан эң кызыгы ошо биринчи күндөн бешинчи күнгө чейин аралыкта аралыктагы саат 7:00 турбаган балам алтынчы дем алыш күнү таң атпай 6:00 туруп алат дейсиң маңдайыңачы көнүп калды
калганда 5 күн турат. Жок, турбайт да, жаалдырап турсаң, турунда турган эки мушташма эки деп. Таң атпай турат. Үйдө. Өзгөчө. Гражданский майдалап турбай. Суукташ. Анан эми мунун бар бакыт. Мунун эң башты бакыт. Мен ошол үчүн да ушул күндү аябай кыялданчумун. Анан баягы эмпендесте уйкасылды кечен, уйкасылгандан кийин анан рахаттанып, машина майдалардын баарын бирден жеткиргем да, анан кайра келип уктасам, уктасам кайра жумуш. Жумуш дөңгөлөк жүрүлө турган жакшы болуш керек. Жылдыбек, 12 мүнөтүбүз калды. Ооба, типтешесиңби деген ырыңыз дагы жакшы чыгыптыр. Бул ыр менен дагы миллионер болом деп ойлоп атасызбы деген. Миллионер. Мен 3 миллион болуп кетишим керек эми. Уят кеч келе мен болуп турсам. Туура. Жыл иштеген болуш керек. 6 миллион болуп кетсем бүткөрсүн деген. Деген суроо бар экен. Анан дагы бир суроо Кайрат Нуртас менен байланыштырып келиптир, сизге бериптир да. Кайрат Нуртас акыркычыда аялын таанымал кылып чыгарып атат. Жаркын эже дагы жакшырдайбы? Аны менен дагы дуэт жаздырайын деген оюңуз барбы? Киного тартылайын деген оюңуз барбы деген. Бар. 11-11 деген сандар менен аяктайт. Эми мен кенчем өзү ошо өзүн аябай неме кылганды жаман көрөт. Жарнактаганды. Клипке дагы жаалдырып атып түшүргөнбү? Койчу. Ушуну жаалдырып койгонбуз. Түшкөчү деп. Түшүп койчу дедиңиз беле. Эми анды утуп калдым, кантип каягын жалдырган. Кыскасы, ошо жада калса өзүн да мен айтамын, кичине мындай немеден дагы өзүңдү тез эле мисалы инстаграмдан тез эле социалдык тармактарда тез эле чогулат элдерден өзүңөр эле мындай жакшы азыр мисалы ошо инстаграм аркылуу көбүрөөк неме болсо мисалы үчүн каражат тапса болот демесең жок мага кереги жок сенин баасың жетет кандай ток белгисен сенин эле популярностьң жетет бизге деп ошо чыгармачыл адамдарга ошондой киши керек экен да анан мындай көп деле мен кыйлабайм анан бирок мындай музыкалык угуусу биринчи табити жок ошо табити ошонун баары менин биринчи угарманым мурда күлчүм мурда мисалы үйлөнүнө кетчейин же үйлөнгөндөн кийин деле биринчи угарманым раматов апам болчу анан ал көз өтүп кеткенден кийин сразу бийлик тиякка кеткен угарман катары бийликти берип салдыңызбы жок угарман катарычы биринчи угарман катарычы чычалап кетти колго түшпө бирок берди чычалабай эле берди берсең жакшы экен тынчыраак жүрөт экен бербей койсо мушташысың дейт баары талашат да турал мына жылдыз айтып койчу бере салсаң ашыкмактан тынчыкмак ооба тынч ал деле менчи жыр бийлик алдым деп бери жактан өзүң жайла бересиң депчи 2018 босогосунда турабыз эсте калган жаңы жыл жөнүндө айтсаңыз кайсы жаңы жылыңыз эсте калды өзгөчө балким студент кезден балким мектеп курактан балким андан кийинки учурлардан эми жаңы жылды эсте калган баягы күндө айттым элем ушул жаңы жыл деселер ушуну эстей берем да мен бала кезде жаңы жылдык кийимдер кийип арасында анан үйдө ким болуп кийип бардыңыз ошо айтып берейин деп ошо анан ыйлап атам үйдө баламын да эми ыйлап атам ыйлап атам мен каш кулак болушум керек деп себеби бир эле каш кулак маскасы бар да клоун маскасы бар да клоун маскасы мага жакпайт бирок кинодо ойнодум клоун болуп өткөн жылы кийгенде анан каш кулактын маскасы бар же кийин тигип берип койчу үйдөгүлөрдү дечи ушуну тигип берип койчубайбы тигип койчу деп койсочу кийметтим да анан уже ошол күн келди карнавал боло турган күн келди эртең менен туруп босто атам босто каш кулак эле каш кулак эртең менен туруп анан мамаша өпкөгө бир кайып туруп каш кулактын маскасын кийгизди үйдөчү жерде бир талпак жатчы талпакчы кадимки эле талпак талпак койдун терисинин талпагын да жатчы да ошонун бучкагын кести дагычы бурчун төрт кол кесип туруп төнөсү менен чатып баягы куйругу менен Yeah.
Мен болса сийинип кашып кыра коруп да кетип. Кошкордон чыккан кашкылап. Апалар, апалар деген о, кесип туруп, ушул кече эсинде да ушул нерсе анан, то есть ошондо эле мен өзүм терге жакын экенмин деп. Чындыгында кыргыз шоу бизнесине тери жамылган баатырлардын бири. Анткени Тиезбек мырза тери кийимин кийип чыгандан кийин анын баардыгы аркасынан ээрчип ар кандай кийишти. Чындыгында баягы апага ыраазы. Апалар аябай тапкыч болгон. Бир бучка. Жок, ошол жадат күнү келечи төлөп бүтүп чаңгас бүткөн. Ошол бучкан кес төлөшүнө чатат. Мо жерде эле. Анан жок, дагыр, дагыр жаңы жыл, то есть экинки жок, жаңы жылыбыз ыргесе болуп атат да. Аябай мен болуп кыргыз кийим кийип мен ырзашым керек болот. А кийим жок да баягы анан кичинекей бир материал бар болчу, бир чыйбар деп койчу мындай. Ошону могу кыргыз кийимдики деп эме убакыт өтүп атат. Эмне болуп тирбей калды ким эмне кылам? Баягысын башына өзүм эркелеп анан ыйлак болчумун да анан ыйлап атам, бос деп отурам да. Босогом мен кыргыз кийип барбайчы, мен кийип барышым керек. Улуттук кыргыз кийим. Ооба, эки сааттай калды ошо концерткечи. Калды дагы бир терезе бардап турган оймо чимен сыяктуу да эсинден ошол анан мындай кес тетигинде шак шак кесип могул жеринен ошону чаптап берип тигип турупчу, машинага салып туруп замат мырза деп туруп кыргыз кийим отуруп карпак кийип жана тигип ошо менен барып ыргезеге катышкан. Ага да талант керек да, ошо караштырып ысык чайдан бир уруктаган санан бизде мындай бир жакшы план кылып атканбыз. Азыр ушул медиа Манастын жаркын жаш өкүлдөрү бар, практикадан өтүп аткандар, эфирге чыгып аткандар, чыга электери кыялдагандар ар кандай. Азыр буюрса сизди күтүп атышат. Биз сиздин мунаминтип дегендериңизди бирөөкоюп эфирден коелу чоң кылып, анан бул жерге сиз өзүңүз баштап берсеңиз, жаштарыбыз баары тизилсе бир кичинекей болсо дагы флешмоб тартып алалы. Кандай дейсиз? Ага чейин сиз жыйынтык сөзүңүздү сүйлөп туруңуз, мен жаштарды топтоп көрөм. Жыйынтык сөзүңүздү сүйлөңүз, жаңы жылды куттуктооңузду айтыңыз, анан акырын угармандар менен коштошуп атып анан камера мындай кылып алам. Эми биринчиден сиздерге чоң рахмат, ардактуу урматтуу ушу Манас аркан аркыбыз Манас радиосунда Манастагы Манас радиосундагы кызмат кылган бир туугандар, ушундай турган баардык жамаат, биздин чыгармачылыгыбыз, сиздердин салымдар чоң. Биз үчүн аябай жакшынакай алтын көпүрө болуп бересиңер, ошо биздин эмгектерибизди элге тартуулап, сиздерге чоң рахмат. Сиздердин да келе жаңы жылыңыздар менен, ушу сиздерге дагы 2018 эмне жакшы тилектерди, ниеттерди кылса, жакшы ниетим бар, ушу аткарылсын. Эң башкысы, эң башкысы ушул элибизде бейпил жашоо болсун. Ден соолуктуу, оорубайды, кырсыктан тышкары бололу, жаман нерсенин баары ушул 2017 алып кетсин, жакшынын баары 2018 менен кетсин. Бул жылдын башында сөзсүз түрдө жакшы тилек айтуу бул жакшы нерсе. Сөзсүз аткарылат бул тилек деген баягы адамдын баягы пендендин оозунда болсо кудайдын кулагында дейт. Ошон үчүн жакшы тилектерди кылып, жакшы ойлорду, жакшы пландарды аткарсачы сөзсүз түрдө болот. Мен буга чын жүрөгүмдөн, чын ниетимден ишенем. Эң башкысы ниет таза болуш керек, могу көкүрөк таза болуш керек. Жылсыбек, сен камераны мындай жылды келе койсуздар, коштошуп коюп анан элиме ошо аманчылык, барчылык, токчулук, кыштан кудай буюрса аман эсен чыгып алы, анан жаз келет, жаз менен алып ушуп иштеп табигатта өзүнүн мээримин төгүп берип 2018 дагы жан десең жан, жылуулук десең жылуулук берсин, аба ырайы дагы ошо баары күркүрөгөн күз келип өзлөрүнүн эгиндеринин эмгектерин кайтып алсын. Эң башкысы, эң башкысы ошо элибизде, журтубузда ушу бейпил жашоо болсун, токчулук болсун, ошо нан да болсун, ыр да болот, нан болсун. Жылдыз келип көтөрүп коесузбу музыканы? Чумакосунду койсо да болот бул жерден. Разбенка.
Muna minti, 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 muna minti. Thank you.